Урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, бүгүн биз Ноокат районуна караштуу Ынтымак айылындабыз, туугандар. Мына, Кызыл океандын үстүндө бир жакшы Тыныч деген достун бир жакшы өспүрүмү чыгат экен, туугандар. Ушул өспүрүм боюнча маалымат беребиз сиздерге, туугандар. Тыныч, бул өспүрүм тууралуу маалымат берсең. Жашы канчада? Жашы 3 жаш, Россиядан келген. Келгенине канча болду? 1,5 жыл болду. Полторашкасында келген. Полторашкасынан бери сенин колуңда, э? Мына, туугандар, өтө келишкен, сыны келишкен 3 жаш пышты экен. Азыр эми даяр экен да, быйыл минип, жакшы тарбия кылып алган адамга. Көкүрөктөрүнө кара. Эми 1,5 жылдан бери баксаң, Тыныч, минип үйрөттүңбү? Кандай мүнөздөрү бар экен бул быштынын? Минип үйрөтүп койгонбуз. Ошо минип үйрөтүп, кайтып камап койгон да. Ошо жеп турат. Канча килограммгача жем жеди бул азыр? 6-7 кило жеди да. 6-7 килограммгача жеди. Ошондой жеп турду да. 6-7 килодон жеп турду да. Мынакей, туугандар, өтө келишкен өспүрүм экен, туугандар. Россиядан келген экен. Породасы жөнүндө толук маалымат жок экен да. Мындай мингенде тездиги, мындай аттын эми? Скорость вообще жинди бунда. Вообще жинди. Скорость жакшы. Мынакей, туугандар, кана, бир жетелеп койчу анда. Азыр мына бул багууда эле турган экен, минип көрсөтө албайбыз, туугандар. Мына, туяктары такалатыш керек болуп калыптыр, э? Такалатыш керек. Такасын сууруп киргизип койгон, ошого турат да. Өтө сыны келишкен жылкы экен, туугандар. Мына, туугандар, басыштары. Бою, туугандар, ушул 1,60тан жогору экен. Эми кайтара бер, 1,60ка ченеп ала бересиздер, туугандар. Мынакей, быйылкы сезонго кичине кичине чапса деле болот экен да муну, Тыныч, э? Үйрөтүп алып, суутуп чаба берет э, бул жеп турган нерсеси эт аяр. Даяр нерсе, э? Мынакей, туугандар, соорулары, туугандар, мына басыштары, туяктары, көкүрөктөрү, төрт мүчөсү келишкен 3 жаш бышты экен, туугандар. Мынакей, кайтара бер муну, Тыныч. Баасыны канча дейсиң, жакшы кылып? Баасы 7000. 7000 доллар, э? Ками бар. Түшүп беребиз. Түшүп бересиңер. Болду, ушундай токтотуп тур. Мына, кабактары, туугандар, мынакей. Тишин да бир ачып көрсөтүп коесуң. Эми сүрө баштаган окшойт, э? Азыл пазыл сай элек, э? Жок. Анда телефон номерди айт. 78 менен. 78 менен. 28. 28. 24 34. 24 34, э? Ушул номерге байланышсаңыздар болот, ушул Тыныч связьда болот, туугандар. Келип көрүп, бул түзүк эле жем жептир уже. Мына, моюндары дагы чыгып калыптыр, туугандар. Быйылкы сезонго кичине кичине аз аздан үйрөткөнгө болот экен ушундай. Урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, мына, Тынычтын бүгүнкү экинчи жылкысы сатууга чыкты, туугандар. Мынакей, өтө сыны келишкен бир жакшы экен. Тыныч, бул жөнүндө маалыматты берсең. Бул кайдан келген, жашы канчада, кандай өспүрүм бул? Жашы 1 жаш. 1 жаш. Ростовдон келген. Ростовдон келген, э? Кыштаган все 5-6 айлык малда келген. 5-6 айлык малында, э? Кулунда келген да. Кулунда келген экен. Азыр бою 1,50дөн жогору чыгат окшойт го, э? 55 чыгат. 55 чыгып калат экен, туугандар, азыр бою. Мынакей, туугандар, өтө сыны келишкен бир Ростовдон келген. Породасы жөнүндө толук маалымат жок, э? Породасыны билбейм. Бул баягы азыркы учурдагы эмеге келишкен жана именно биздин улакка келген күлүк, бардык жогу келишкен тайларданбы дейм да, баягы оордон эмес экен да. Бул жөнүндө кандай маалымат бересиң эми? Ростовдон келгениге былтыр келген дедиң, э? Кышта, февралда алган. Кышта, февралда алгансың да. Бунун баасы кандай болот, Тыныч? Баасыны 250 000 кам бар дейт. 250 000 кеми бар дейт. Мына, туяктарын караңыздар чоңдугун, туугандар. Менин оюмча, буга бир ушул дончак дагы аралашып кеткендей көрүнөт экен. Мына, кабактары, туугандар. 1 жаш дедиң, э? 1 жаш. 1 жаш, бою 1,55 чыгат экен, туугандар. Мынакей, Ростовдон келген тай экен. Муну номерди айт анда, Тыныч, буга да. 78 менен. 78 менен. 28. 28. 24 34. 24 34. Связьдагы, ватсаптагы ошол эле номер да, э? Экөө тең. Болду, ушундай токтотуп тур эми, тартып коеюн. Мына, сооруларын карагыла, туугандар. Мынакей, ушу бир колдо кулундугунан Ростовдон келген тайлары чыкты. Мынакей, болду.